Диле атын ушинтип өзгөртүп койдук. Күйөөсү менен ажырашканына 1 жыл болду. Ушул убакыттан бери күйөөсү соттун чечими менен ай сайын 2200 сом өлчөмүндө алимент төлөө чечимин аткарбай келет. Күйөөсүнөн суранайын десе, же анын дайынын билбейт, же өзүнүн жумушу жоктугунан баласын жана өзүн багуу кыйын болуп турганын айтып сарсанаа болуп отурат. O kelmeyapti ekan, cho'zilyapti. Keyin alimentga qo'shimcha xarajat. Күйөөм келбей жатат. Иш болсо созулуп жатат. Алиментке кошумча акчага дело ачылган, бирок дагы деле алиментке акча төлөй элек. Өзү дагы келбей жатат. Таптакыр жок. Бир жолу сотко барам деп номеримди сураган. Ошол бойдун дайынын билбейбиз. Kelgan, sudga beryapman, nomeringlarni beringlar deb nomer so'ragan keyin. Bo'ldi. Boshqa bir marta ham kelgan. Agar bolani ko'chada qo'yib yuborsa, uni даже tanimaydi ham. Учурда өлкө боюнча сот аткаруучулардын тизмесинде 41 миңге жакын карызкор бар. Ал эми булардын 831 алимент төлөбөй издөөдө жүргөндөр. Издөөдө жүргөндөрдүн көпчүлүгү чет өлкөдө болушу мүмкүн дешет сот аткаруучулар. Бул жагдайды көбөйтпөө максатында азыркы учурда Жогорку Кеңеште алимент тууралуу мыйзам долбоору иштелип, буга ылайык, эгер адам алимент төлөөчү болсо, анда чет өлкөгө бир гана дарылануу максатында, анда дагы соттун уруксаты менен гана чыгууга укуктуу болот. Кыргызстандын ичинде алиментти мындай өндүрүш үчүн абдан көп ушул сот аткаруучулардын убактысы дагы кетет, мындай усилиясы дагы кетет. Анткени чынын айтсам, ушул эл аралык отдел менен сүйлөшкөндө мындай случайлар көп. Бирок мисалы регистрациясы көрүнсө, билинсе, анда алиментке сөзсүз түрдө мындай эл аралык отделине кайрылсаңыздар, алсаңыздар болот, өндүрүп алсаңыздар. Бирок мисалы место регистрациясы жок болсо, тилекке каршы чоң Россиядан кантип табылат андай киши? Сот аткаруучулардын маалыматы боюнча алимент төлөөдөн качып жүргөн айрым адамдардын карызы 400-500 миң сомго чейин өсүп кетүүдө. Буга жыл башында күчүнө кирген жаңы кодекстерде алимент төлөбөгөн адамдардын кылмыш жоопкерчилиги каралбай калгандыгы да себеп болуп жатат. Азыркы учурда аталар баягы алимент төлөөдөн көпчүлүк төлөбөй келишет да. Мындай мүчүлүштөр бизде көп эле кездешет кандай мезгилдерде. Бул азыр Россия Федерациясына чыгып кетишет. Чыгып кеткенден кийин бул жерде азыр эми алиментке соттук буйрукпу же алимент өндүрүү жөнүндө соттун чечимин алып барып сот аткаруучу кызматтарына тапшырылат. Бирок тапшырылган менен бул Россияга чыгып кеткенден кийин өндүрүү бир аз кыйынга туулуп атат да. Сунушталып жаткан мыйзам долбоорго алимент төлөбөй жүргөн жарандарды кылмыш жоопкерчилигине тартуу боюнча да жобо киргизүү демилгеленди. Укук коргоочулар балдарды социалдык жактан толук камсыздоо үчүн алимент төлөбөй жүргөндөр жоопкерчилик күчөтүлүшү керек деп эсептейт. Жогорку Кеңеш тарабынан бүгүнкү күндө депутат айымдар тарабынан жакшы сунуштар киргизилип атат. Биз анын как аткаруучу орган катары туура кабыл алып, туура көрөбүз. Себеби анда бүгүнкү күндө бул минималдык акча 1800 сом акчаны көрсөтүп беришип атат бизге. Андан тышкары чектөө боюнча ушул сот аткаруучулардын статусу жана аткаруу өндүрүш тууралуу мыйзамына өзгөртүүлөр киргизип берип атат. Аны биз толук колдойбуз. Үй бүлө кодексине түзөтүү киргизүү боюнча мыйзам долбоордо алимент төлөмдөрдүн баланын жашоо минимумуна жараша көтөрүү маселеси камтылган. Эгер ал мыйзам долбоор колдоо тапса, алименттин эң төмөнкү суммасы 1800 сом болот. Айжамал Түгөлбай кызы, Айкөл Олжобай уулу, ТМЖ жаңылыктары.